Ассалам алейкумдар, кыргыз элим! Бүгүн Маман айылыбыздын 180 жылдык мааракеси болуп атат. Бүгүн кичине погода салкыныраак, но тем не менее элдин маанайы жакшы. Эмне демекчибиз, урматтуу кыргыз элим, ушул айылыбыздан көптөгөн биздин чыккан аталарыбыз чыккан, инсандарыбыз чыккан. Ушул айылыбыздын келечеги кең болсун, эл журтубузга жалпы Ырыс, береке. бекем ден соолуктар болсун. Ар дайым ушинтип майрамдар болуп, четтен келген коноктор биздин үрп адатка, каада салтка кубанып, сүйүнүп тура берсин. Береке, береке. Азыр дагы бар да. Арашан, алтын арашан деп кызарган гүлдөр. Жапар Нарынбек Жапарович. Салам алейкум, Нурман. Кандайсыз, жакшыбы? Майрамыңыз менен! Жакшы, майрамыңыз. Жакшы. Иштериңиз кандай? Жакшы, жакшы. Мына биздин райондун активи. Асия Жанибек эже, ыңгайлуу мамлекетке. Бул кишинин, эжеке, бул кишинин документтерин кабыл алдык личный фондко. Өзү келип, өзү тапшырды. Фейсбукка чыгарган, фейсбукка чыгарган. Бул киши уже 80ден ашты, баардык эле. بصير ولقد زينا السماء الدنيا بهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهيكم نذير. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام رب العالمين. آمين. Бардык ааламдардын кожоюну, эки дүйнөнүн падышасы, улуу сот күндүн ээси, жараткан Роббул Иззат, бир гана өзүңө чексиз мактоо, хамды сана, шүгүрлөр болсун. О жараткан Аллахым, өзүңдүн сөзүң болгон кереметтүү Курани Карим аяттарыбызда пайда болгон соопторду бул жарык дүйнөдөн узап кеткен жалпы ата бабаларыбыздын рухтарына фисабилля багыштадык. Ушул айылда, ушул жерге, бизде, ушул коомчулугубузда кызмат кылып, ак эмгек кылып, адал эмгек менен аркасындагы урпактарына таалим тарбия көргөзгөн баардык агай эжейлерибизге, өтүп кеткен улуу кичүү агайын туугандарга, ушул айылга, ушул чөлкөмгө, мамлекетибизге, районубузга эмгеги сиңип, бул жарык дүйнөдө кош айтышкан жалпы агайын туугандардын рухтарына фисабилля багыштадык. Алардын көрлөрүн жарык, көрлөрүн нурлуу, көрлөрүн жыттуу кыл, я Рахим. О жараткан зат, алардын кылган жакшы амалдарын, жакшы иштерин, жакшы сөздөрүн, жакшы амалдарын баардыгын кабыл кыл, я Рабби, жана көбөйтүп бер. Кетирген кемчиликтери болсо кечирип, сооптуу иштерин ашырып бер. Алардын акырет сапарларын байсалдуу кыл. Бисмиллахи таваккал Аллах. Аллахумма гфир лил муслимина вал муслимат вал муъминина вал муъминат ал ахьяи минхум вал амват. Окуган Курани Карим аяттардын урматында алакан жайган ушул жерде тойго келген жалпы агайын туугандардын жакшы ниеттерин кабыл кылып, жакшынакай сак саламатта тарашлыгын жана тойго катышып кетишлигин насип кыл. Бирахматика я архамар рахимин. Чалган. Келечек муунга ташталат. Ата бабаңдын жолу асыл дейт салттуулар. Ал жол менен эл камын ойлогон эстүүлөр, салтын сактаган, наркын барктаган, улуулугун мурас туткан элде аккан арыктан суу агат деп коюшат. Улуулугун сактаган улут өлбөйт, улуктарын барктаган эл өркүндөйт. Кыргыз жыттанган айылдын алтын топурагы. Ушул жыт үчүн ааламдын кайсыл жеринде болбосун чынартып жөнөшөт. Бул топурактан жаралган инсандар айылынын, ата тегинин атын чыгарганга аракет кылышат. Тарыхка айланган инсандар канча? Ушул залкар инсан менен адам кайдан болду экен дешсе, бул адам менин жердешим, мамандык болот деп кыйкырып жооп берем. Касиет аралагандыбы? Айкөл бабабыз Манасты ааламга даңазалаган улуу инсандар жаралган жер. Чойке, Шаабай сыяктуу улуу манасчыларды тартуулагандыбы? Мен дагы жарык дүйнөгө 1894 жылы келгем. Бир мезгилде бул жерде ат араласа көрүнбөгөн чий баскан талаа болуп, аты Кара Чий деп аталар эле. Бала чагымдын бир бөлүгү мына ушул жерде кой кайтаруу менен өттү. Ошол жерден Айкөлдүн атын чыгарып, баатырлыгын даңазаладым. Биз майрам болгондо эле энем болуп эле жалгыз киши союз учурунда Кызыл Туу ордени, эме, Ардак белгиси ордени, депутат болгон. Ат чабышка, ат чабышка, ат чабышка. Ат чабышка. Бештен ат чабышты да, анан жана Эл комиссары Чоңбашев Сыдык атасында Маман айылынан чыкканына сыймыктанабыз. Кичинекейирээк экен ошол. Совет бийлиги орногонго чейин айылыбыз көлдөгү кыргыздардай эле үр күндү башынан кечирди. Жөө жалаң Кытай жергесине барып, Адам көрбөс азапты баштан кечиргендер аз эмес эле. Кайта кайтып келгенде, алгачкылардан болуп сабатсыздыгымды жоюп, элимдин келечегине кызмат кылдым. Эл чөгөлөбөй көкөлөсүн дедик. Ойлогон максаттарды ишке ашырып баштаганда, жерлештерим Айдар Саламатов, Нияз Көбөнбаев жана мага жалган жала жабылып, 1938-жылы атууга өкүм чыгып, өлүмгө баш байлаганбыз. Жасаган ишибиз, калтырган эмгегибиз силер үчүн, урпактар. Кайран эле бейкүнө кеткен аталар. Саламатсызбы, эже? Тагдыр. Кандайсыз, майрамыңыз менен? Тайманбай. Ушул жалпы мамандык буйруктагандарга бүгүнкү майрамга бир эки сөз. Эмне деп айткым келет, маман, биз жаңы эле көчүп келдик бул жергечи. Атаңыздар, бүгүнкү мааракеңиздер менен куттуктайм. Дайыма ийгилик коштоп турсун. Ушул кезинде 20-кылымдын гомери Саякбай Каралаевдин мекени болсо, бүгүнкү күнү туризмдин да мекени болсун. Бири бөтөн эл, бөтөн жерде түбөлүк жер жазданып кала берди. Бийиктиктен келген өнөрдүн ээси бир эмес, эки манасчыны кыргызга тартуулаган айрым. Сенин кереметиң бар экенине ким ишенбейт? Азап күндөрдү башыбыздан кечирсек да, атыңды тарыхка жазып бердик. Урпактар ишенебиз. Бөтөн жерде топурак жазданып жатсам да, маманыма болгон арзуум, айта албай жаткан арманым. Азыр кулпуну өзгөргөндүрсүң, өсүп өнгөндүрсүң. Анткени сенден айтылуу адамдар чыга берет. Мааракең куттуу болсун. Үн салып айта албаган адамдардын атынан куттуктайын. Урпактар, айылды барктагыла, анын атын алтын тамга менен жазгыла. Бул силердин милдетиңер. Ыйманыңар саламат болсун. Баатырлардын баскан изинен урпактар кемчилик издебей, келечекти издешсин. Унутпайт айткандарды урпактарың, улашат бүтпөй калган иштин баарын. Маареке берип жаткан алтын. Айылымдын аязында, аптабында ал турсун топурак чаң баткагында. Атабыз, кудай буюрса, баарына ийгилик. Эми той жөнүндө айтсак, кудай буюрса, Маман айылыбыздын уюшкандыгынын 180 жылдыгын белгилеп отурабыз. Ошол Тагай улусунда биз негизи ондондун ичинен Тагай улусу деп коет бизди. Тагай улусунун жаштары, балдары, кыз келиндери, бала чакасы менен ушул аракет кылып, ушул тойду өткөзүп аткандагы учурубуз. Эми биздин айыл жөнүндө анча мынча айта кете турган болсок, биздин айылдан негизи Жогорку Кеңештин үч чыккан, бизден жазуучулар чыккан. Жанакы Саякбай Каралаев дагы, негизи Саякбай атабыздын атасы Карала, ушул Маман айылында күмбөзү бар негизи. Анан баягы мыйзамдуу китептерде ак өлөң деп жүрөт, бирок негизи биздин ата бабалардын айтымында негизи Саякбай атабыз ушул Маманда төрөлүп өскөн киши экен да. Ушу 20-кылымдын Гомери деп айтылат го. Ошол дагы эмне дейбиз, бүгүнкү тоюбуз кут болсун, элге ынтымак ырыс берип, ден соолукта бололу, жакшылык болсун. Бала чака, кыз кыркын, келин кесектерге аракет кылып тойду уюштуруп атышат, баарына рахмат. Ушул айылыбыз ынтымакта болсун, жакшылыкта, дайыма жакшылыкта чогулуп той берип жүрө берели. Ошол бүгүнкү иш чарабыз ынтымактуулукта, жакшылыкта, жакшынакай өтсүн. Рахмат, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Рахмат. Той кыласын, бүгүнкү тойду жакшынакай өткөрүп алалы ошол. Маман айылынын Тагай урусунун Тагай урусунан. Эмеси мынакей, жакшынакай отурабыз, баары жакшы. Ошо Тагай урусунан болобуз, Тагай урусунун ондон. Ондонун ичинен Тагай урусу деп бөлүнөт биздичи. Тагай урусунан болобуз, сакалдууларыбыз бар. Кудай буюрса, бул жерде бир чет элдик коноктор да келиптир. Ошол биздин каада салтты көрүп, бери келип мынакей. Илгерки ата бабабыздан калган дасторкондор ушундай жайылчу экен, ошону окшоштурууга аракет кылып атабыз. Илгерки ата бабаларыбыз, апаларыбыз тарткан жаргылчактарды, момундай дамдарды күйшөп, күйшөлөрдү алып келип, ат жабдыктарды колдон келишинче илгерки ата бабалардын салт санаасын чагылдырганга аракет жасадык колдон келишинче. Ошол жерде сиздер көрүп турган сүрөттөрдү биздин уруудагы балдарыбыз, неберелерибиз, Тикенбаев Асак атабыздын неберелери Болот, Марат деген балдар жасап келген. Чоң сакалдуулар энебиз келатат, биякта сакалдууларыбыз келип атат. Тоюбуз той кыласың, ошол аманчылыкта бололу. Болду кылайын. Кел, кийиз баскан кана, кимдер бияка чакырып атат. Драма десе драма, чыгарма десе чыгарма. Майрамыңыздар менен! Сизди сурап атат Бешкамандан. Ооба, мынакей, урматтуу кыргыз элим, Маман элинин пейили, кыргыздын улуттук тамак аштарынын түрлөрүнүн баардыгын жада калса козу грилине чейин. Кана, ким келатат? Мынакей. Биз эмне кылып, эмне сүйлөйбүз, эмне кылабыз? Мына биз бүгүн ушу Маман айылынын 180 жылдык мааракесине карата ушу айылыбыздагы Беш Каман уруусу ынтымак менен, ырашкерлик менен абдан жакшы деңгээлде даярдадык. Даярдоодо ушул боз үйдүн ички жасалгасын, кыргыздын нукура баалуулуктарын эске алуу менен, ошондой эле мореки дасторкондон дагы жакшы деңгээлде жасоого аракеттендик. Кыргыздын улуттук тамактарын. Баягы унутта калып калаткан тамактарды дагы алып чыкканга аракет кылдык. Кудай буюрса, мынакей, жакшы деңгээлде болуп турат. Бул жерден мен эмнени байкадым? Бул жерден ушул деги эле ушу Маман айылыбыздын ынтымактыгы ушул жерден көрүнүп турат. Ушу баардыгы тең баягы бир жакадан баш, бир жеринен кол чыгарып дегендей, ушул тойду өткөрүп жатабыз. Анын ичинен ушу Беш Каманын уруусунун дагы өтө ынтымактуу деңгээлде уюштурулуп жаткандыгы бизди кубандырып атат. Майрамыңар менен! Майрамыңар менен! Ошону жакшы окусун, китеп. Катуу баскыла. Кудайдын кабарын, баягы Маман деген айылды, Жибин орток байлайбыз. Байлап албайт. Мондай кыргыз жигит болсо деле. Саламатсыңарбы, кыздар, майрамыңар менен! Майрамыңыздар менен баарыбыздын тең. Маман айылынын 180 жылдыгы кутту болсун. Маман айылы ар дайым көрүнө берсин. Биздин Алтын Арашан айыл өкмөтүнүн бүгүнкү боз үйү дасторкону. Мынакей, урматтуу кыргыз элим, бизде Алтын Арашан айыл аймагынын аппарат кызматкерлери жакшынакай кылып, булар дагы зыңкыйган боз үйүн даярдап коюшкан экен. Рахмат, кыздар, каалоо тилектериңерге. Ана бир катуура колуңду чаап койгула, эки кылымдык Жалпы биздин айылдын тургундары, биздин бүгүнкү Маман айылынын 180 жылдыгы кут болсун. Жалпы эл журт аман эсен болуп, ден соолукта болуп, ушу жаштарыбыз көбөйүп, улууларыбыз урматта, кичүүлөрүбүз ызатта болуп, ден соолукта аман эсен жүрө берели. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, биз туугандарым. Бүгүнкү ошол Маман айылыбыздын 180 жылдыгы белгиленип жатат. Ошол иш чаралардын баарын ошо буюрса жакшы даярдык болду. Жаңы концертибиз башталып, туш туштан элдер келишти, ырчылар келишти, куудулар келишти дегендей. Ошол бүгүнкү мааракенибизди Кудай буюрса жакшы өткөзүп, Аллах Таалам дагы ошо баары жагынан жардам берип, насип кылып атат. Ошо бүгүнкү той жакшы болсун. Баарыңыздар келип, майрамдап, көңүл ачып кетиңиздер. Мен Абдырахман Турат Кыдыргазиевич. Жакшысыңарбы, майрамыңыздар менен! Чыгарган бул касиеттүү бар болгула, буюрса силердин бактаанайыңар болсун. Саламатсыңарбы! Бүгүн бизде Маман айылынын 180 жылдыгына карата тойго келип, ушул баарыбыз кубанычта болуп аткан ушул иш чарабыз жакшы маанайда, бир жакшы бир жетишкендиктер менен кылалы деген ишенимдебиз. Айылыбыз ушул эки кылымга жакын убакытта жашаптыр. Эмне деген улуу инсандар ушул айылдан чыгып, Кыргызстанга белгилүү, кээ бир ал тургай дүйнөгө белгилүү инсандар чыккан ушул айылдан. Кудай буюрса, мына бүгүн ушул айылыбыз баары чогулуп, ушул айылдын 180 жылдыгын өткөрүп жатабыз. Ушул майрамдын 180 жылдыктын алкагында ошо ар кандай ушу тамак аштары, кыргыздын боз үйү боюнча ушундай бир конкурс өткөрүлүп жатат. Бул болсо Байым уулунун боз үйү, Байым уруусунун Муңдуу жүздү ар дайым, ар убакта уруунун жалпы келиндери чогулуп, байбичелери чогулуп, мына ушул тамак аштын баарын даярдашты. Бул жерде тамак аштын түрү бар. Кыргыздар эттен баштап, ушул жүгөрү, талкан, буудай, курут, жарма сыяктуу тамактар менен тамактанышкан. Бул жерде ошол баардык тамак аштын, кыргыз эмне менен тамактанса, ошол тамак аштын баарынын үлгүсү камтылган. Сиздер менен жолугушуп, ак той уюштуруп атабыз. Бүгүнкү Баев Акылбек Тогузбаевич. Саламатсыңарбы, майрамыңыздар менен! Аксу райондук мамлекеттик администрация башчысы. Бүгүн биздин Маман айылында чоң той, 80 жылдыгы Маман. Жакшы маанат деп ишенебиз. Баардык урууларга ийгилик. Бүгүнкү баардык уруунун майрамы менен, бүгүнкү айылыбыздын, жалпы элибиздин майрамы менен. Тынччылык, токчулук, молчулук болсун элибизде. Чоң рахмат. Бүгүн биздин айылда эң чоң майрам өтүп жатат. Биз көптөн бери күткөн майрам. Ушул майрамыбыз жакшы деңгээлде өтөт деген ишеничтебиз. Ушул жерибизде тынччылык, токчулук болсун. Мамакеев Медер көтөрдү, кол чабуу. Куттуктоо үчүн алгачкы сөздү Саламатсыздарбы, майрамыңыздар менен! Майрамын баштап бериш үчүн. Майрамыңыздар менен! Майрамыңыз менен сиздин дагы. Жалпы эл журтка бүгүнкү той боюнча бир каалоо тилек. Буюрса, бүгүн Маман айылынын 180 жылдыгы өтүп атат. Бул жерде биз Бакай уруусу, Ондон уруусунун Бакай уулунан болобуз. Ошол маанайыбыз жакшы, буюрса, сонун башталып атат. Силердин уруунун келиндери аябай кыйын экен, э, тамакты түрлөп. Бул тойго камылдык. Эже, сиз да бир эки сөз. Өзүбүздүн ынтымактуу айлыгыбыз болуп чыгарып. Сиз айтпайсызбы? Майрамыңыздар менен, апалар! Рахмат, майрамыбыз жугуштуу болсун. Бүгүн биз Маман айылынын 180 жылдык юбилей тоюн майрамдап отурабыз. Ар бир уруу боз үй тигип, ушинтип колубуздан келген улуттук аш, тамак аштарды дасторконубузга жайып, эзелтеден мына пайдаланып келаткан аталарыбыздын, энелерибиздин колунан чыккан өнөрлөрүн, кол өнөрлөрүн ушинтип көргөзмө кылып, конокторду күтүп турабыз. Ошол баарыңыздарга ушундай той каалайбыз. Тоюбуз кут болсун, Тоюбуз аман кут болсун. бололу, баарыбыз аманчылыкта. Ушу айылыбызга ырыскы береке конуп, ушундай кут консун, жакшылыктар, тойлор көп болсун эл журтубузда. Эл тынччылык болсун, аманчылыкта бололу баарыбыз, тойлорубуз кут болсун. Рахмат, рахмат, колуңарга береке, апалар. Сизге да рахмат. Марат, Марат. Жаштан Бактыбек менен Садырбек баштаган жаштардын өкүлдөрүнө баары ыраазычылык, рахмат айтабыз. Атай, кел, ортого. Мамытым айтып кеткендей, ушул 180 эмес, 200, 250 жылдыктардагы ушундай жаштарды уюштуруп, жакшынакай. Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн Маман айылыбыздын майрамыңар менен! Мына 1000 жылдык келечек, ийгилик. Анан жаштар мурункудай биздин айтып кеткен жетишкендерге жетип, андан ашып түшсүн да. Ай, рахмат. Жакшысыңарбы? Жалпы бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Мына ушинтип жадырап жайнап, эл журттун баардыгы ушундай майрамда болуп, майрамдагыдай элибизге, жерибизге тынччылык болуп, мондай ак дасторконубуз жакшылыкка жайылып, тынччылыкта бололу. Кудайым эл журтубузга бакыт таалай берип, тынччылык берип, кийинки өнүп өсүп келаткан жаштарыбыз илимдүү, билимдүү болуп, ушул учугубузду улантып кетсин. Ай, рахмат. Ошол кыргыздын салтын унутпай, ушинтип жаштар майрамдарга катышып, жалпы кыргыз элинде эмес, дүйнө жүзүндөгү элге тынччылык, мирное небо деп коелу. Рахмат. Бүгүнкү ушу айылыбыздын ушундай куттуу тою кут болсун. Айылыбызга деги эле жер жүзүнө тынччылык болсун, токчулук болсун, элдерибизге ынтымак, ыйман, ырыскы берсин, жакшылык болсун. Ай, рахмат, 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 рахмат. Тоюбуз тойго улана берсин, тынччылык болсун, элибиз ынтымакта бололу, жакшылык болсун. Мына бүгүн аябай жакшы той болуп атат, биздин Маман айылынын 180 жылдыгы деп. Тоюбуз кут болсун, Маман эли, жалпы кыргыз эли ушундай өнүп өссүн, ушундай тойлор көп болсун. Айылдан дагы жакшы, буга чейин жакшы көп адамдар чыгыптыр, андан ары дагы чыга берсин. Жаштарыбыз ыймандуу, акылдуу болсун. Баарына, баарыбызга ушундай тойду каалаймын. Мына будущий депутаттар отурат биякта, министрлар. Урматтуу эл журтубуз, бүгүнкү күнүбүз кут болсун, майрамыбыз кут болсун, асманыбыз ачык, заманыбыз тынч болсун, келечектеги муундарга ыйман берсин, ырыс кешик берсин. Ушундай журтубузду уланткан, атагы чыккан, атак даңк маманыбыздын атын чыгарган жигит кыздар көп болсун. Ай, рахмат. Майрамыңар менен дагы бир жолу. Ассалому алейкум. Саламу алейкум, майрамыңар менен. Жакшысыздарбы, замандаштар, айылдын тургундары! Биз ушул маареке чогулуп атканыбыздын себеби ушул кичинекей Маман айылыбыздын 180 жылдык мааракеси болуп, ошонун урматына монтип тууган келин келсек болуп, кыргыздын нукура маалыматтарын кийинки жаштарга жайылтуу үчүн ушул жерде чогулуп отурабыз. Баардык ушул айыл тургундарын, көрүп замандаштарды аманчылыкта, ден соолукта болуусуна тилектешпиз. Айылдык ушул Маман айылынын тургундарын менен куттуктайбыз. Рахмат, апалар. Силер дагы бир эки сөздөн. Бүгүнкү маманыбыздын 180 жылдык жакшы ийгилик өтсүн, элибизге токчулук, молчулук болсун, ынтымак, ыйман болсун, дайыма дасторконубуз. Анан биздин ушу өзүбүздүн нукура илгерки тамак ашыбызды алып чыгып атабыз. Ушу элибизге тынчтык болсун, ынтымак болсун, токчулук, молчулук болсун, майрамыбыз жакшы болсун. Рахмат, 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 рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Айылыбыздын 180 жылдыгы кут болсун. Ошо айылыбыз жөн айыл эмес, айылыбызда кыргыз мамлекети үчүн, кыргыз эли үчүн эмгек сиңирген ата бабаларыбыз өткөн. Атай кетсек, улуу элибизге даанышман, таанымал Саякбай Карлаев манасчы атабыз бар, Өкөш Төлөбердиев атабыз бар, Герой Союз Труда болгон. Ушу Өкөш атабыздын эмгеги зор экен, ушу биздин айылыбызга кошкон салымы көп. Азыр эле айтып атышат, мына айылга, ушул регион боюнча эң эле биринчи биздин айылга суу кирген экен, эң эле биринчи радио келген экен, эң эле биринчи телевизор кирген экен. Ошондой эле жанагы айылдык бал сарайлар, ар кандай ишканалар убагында курулуп, өтө чоң эмгектерди кылган экен. Ошол ата бабаларыбызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушул жерде ошол аталарыбыздын урук тукумдары отурабыз. Ошол аталарыбыз, энелерибиздин жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун, Аллахыбыз бейишине насип кылсын. Ошол баарыбыздын ушу майрамыбыз кут болсун. Ушинтип эле ынтымакта, кол кармашып, биримдикте ушундай тойлорду көбүнө күбө болуп жүрө берели, ден соолукта бололу, келечегибиз кең болсун жалпы кыргыз элибиздин. Рахмат, рахмат, рахмат. Жакшысызбы? Майрамыңыз менен. Майрамыңыз менен, майрамыңыз, маанайыңыз жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Эки сөз жалпы бүгүнкү иш чара боюнча. Иш чараны ошол уюштурган биздин айылдын азаматтарына чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушундай жакшы иш чараларды өткөрүп турушса, элге да жакшы кубаныч, жаштарга дагы өзүнчө тарбия, өткөн муундарды, өткөн аталардын, энелердин эмгектерин, каада салттарын жаштар көңүлүнө түйүп алат. Ушул эң сонун уюшулуп жатат, биз кубанычтабыз. Келген меймандар ыраазычылык менен жакшы узап кетишин каалайбыз. Эми балдар колунан кылган аракет менен ушунча даярданып атышат жаштар, балдар. Кудай кут кылсын дейли. Заманыбыз тынч болуп, элибиз өнүгүп өсүп, жакшы мааракелер көп болуп турсун деп тилек кылабыз. Азыр. Салам. Саламатсыздарбы, майрамыңыздар менен! Маман деп караганбыз мынакей. Дагы буларда бар да, мисалы үчүн. Телефондон да болот, баарында четко. Балдары бар. Анын баары батпайт деп жүргөн. Маман айылы солодон Батпай атпайт. Байрам. Майрамыңыздар менен! Бүгүнкү иш чара боюнча эки сөз. Вообще жокмун силерге. Бүгүн сонун майрам болуп атат, биздин айылыбыздын 180 жылдыгы. Ушул биздин айылдын ушундай ынтымагына аябай баа берип отурам, анткени баардыгы ушундай бир аракет кылышып, тоюбузду жакшы маанайда өткөзүп атабыз деген ойдомун. Ошол анан ошо баардыгын майрамы менен куттуктайм. Ушундай эле ынтымакта жүрө берели, бири бирибизди колдоп, аманчылыкта. Элибиз, жерибиз, ушундай сонун конкурстар болуп атат, баардыгыбыз аябай аракет кылып катыштык. Баарыңарга ийгилик! Кудай Алла Таалам ушул күнгө жеткирип атканына миң мертебе шүгүр болсун, шүгүрлөр болсун. Ушу бүгүнкү майрамыбыз болуп атат. Ошону Кудай балдарга эсенчилик, аманчылык берсин. Ушуну уюштурган балдарга да, келиндерге дагы деле жакшы уюшулду да. Ушул жылыбыз, Маман атабыздын 180 жылдыгы абдан жакшы. Биз Маман атанын урпактарыбыз, келиндерибиз дегендей. Аманчылыкта болгула баарыңар, ден соолук болсун, майрамыбыз майрамга улансын, эл журтка тынчтык болсун. Майрамыңыздар менен! Рахмат, бирге болсун. Жалпы эл журтка бир эки сөз. Бүгүнкү майрамыбыз жакшы өттү. Майрамыбыз майрам болсун. Саламатсыңарбы, майрамыңыздар менен! Бүгүнкү иш чара боюнча бир эки сөз, жалпы кыргыз элибизге. Бүгүн биздин айылда эң сонун майрам болуп атат. Мына айылдын баардык тургундары, керек болсо башка жакта, башка чет өлкөдө жашагандар, мамандыктардын баары бүгүн ушул майрамга келип атышат. Айылыбыз бүгүн 180 жылдык майрамын белгилеп атабыз. Эң жакшы, маанайлардын баары жакшы. Эмне каалайсыз ушу жаштарга, өсүп келаткан айылыбыздын жаштарына? Албетте, эң биринчи мамлекетибизге өнүгүп өсүү каалайбыз. Мамлекет башчыларыбызга ыйман, ушундай темп менен кетсек, Кудай буюрса, жакын арада өнүккөн өлкөлөр болобуз го деп ойлойбуз. Анан жаштарыбызга чоң ыраазычылык, ушу демилгени көтөрүп, улууларды эскерип, ушул айылдын жакшынакай майрамын уюштуруп, ушул деңгээлде өткөрүп аткан Мамандын жаштарына чоң ыраазычылык. Анан могу кытай урусу дейт, силердин боз үй боюнча дагы бир эки уру жөнүндө, ушу уруңар жөнүндө бир эки сөз. Биздин кытай урусу, эми биз кыргыз элинде кытай урусу чоң уруулардын бири экен. Мына ошол уруунун кичинекей бир эки үч түтүнү көп жылдардан мурун ушул Маман айылына келип отукташып калган экен, биздин чоң кайнаталарыбыз да. Анан ошондон мына биз бүгүнкү күндө 12 түтүн болуп көбөйдүк. Өтө көп эмеспиз, бирок ошондой болсо дагы мына жалпы Маман элини менен бирге жакшынакай жашоодо жашап келатабыз ынтымакта. Майрамыңыздар менен! Рахмат, чоң рахмат, майрамыңыз кут болсун! Салам алейкум, кыргыз элим, анын ичинен биздин Маман айылынын тургундары. Мен деле өзүм маманмын. Эмне каалайбыз? Тынччылык болсун заманыбызда, токчулук болсун, түшүмүбүз мол болсун дегендей. Ушундай тойлор, мааракелер көп көп болуп турсун. Маман элинин тургундарына ден соолук каалайм, кырсыздан чыгарып болсун, жаман сөздөн, жаман көздөн чыгарып алсын дегендей. Ар ким, ар бир үй бүлөнүн, ар бир уруунун өзүнүн астына койгон максат, тилектери болот, ошолор ишке ашсын. Жантан бери өзүң күбө болуп отурсаң керек, көптөгөн чыгаандар чыккан. Ушул мааракебиз кут болсун. Ушул Маман айылында жашаган элибизге ар дайым жакшылык болуп турсун. Рахмат, рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Ушул бүгүн биздин Маман айылыбыздын 180 жылдык мааракеси өтүп жатат. Ушул жалпы биздин мамандыктарды, элибизди бүгүнкү чоң маареке тою менен куттуктайбыз. Эл жерибизде тынччылык, токчулук болсун. Ушул биздин айылыбыздан көп чоң чоң инсандар чыккан: Өкөч Төлөбердиев, Саякбай Каралаев. Дагы көп көп инсандар чыккан, көп. Дагы эле болсо чыга берсин, э? Көп көп депутаттар чыккан, дагы көп көп инсандар чыгат деп ишенебиз. Жалпы ушу элибизди бүгүнкү мааракеси менен куттуктайбыз. Эл жерибизде тынччылык, токчулук, береке болсун. Баарыңарга ысык салам. Кожобекова Дина, октябрь айында. Мурун эшик жок, английский замок жок. Эмне кылып эшиктен кыргыз, билесиң да, уккансың. Ала жеп таттаган эмес деген. Баарын айтып келатам, могу кыздар. Кытай урусу. Баягы түтүндүн санына, келиндердин санына жараша колдон келген боз эбизди тигип, сиздерди дагы боз үйгө чакырып атабыз. Андан эмес, ушундан болду. Кыргыз эли илгертен эле Да, жигиттер. Атыңар эмне эле? Отуруңуз, наныбызды ийиңиз. Ошону айта жүр, макулбу? Аны сөзсүз айтыш керек. Тиги шыгдан да обязательно айт. Бакканыңды. Андан сырткары мен жогоруда. Ассалому алейкум. Мына 18 сентябрь 2025-жыл, Маман айылында чоң той болуп жатат. Могул жерде тигип турган боз үйлөрдүн баары ошо ар кайсы уруулар, Бишкекте биздин жердештер өздөрүнчө боз үй тигип, 180 жылдык мааракесин өткөрүп, мына бүгүн ошо ачылышы болуп, куттуктоолор болуп, меймандар келип, биздин арыктын Кара Шаардан бери келген меймандар келди. Бул жерде спорттун алты түрүнөн мелдештер өтүп, көп күрөш, Шахмат, теннис. Шахмат, стол тенниси менен мелдештер өтүп жатат. Финалдар бүгүн өтөт. Футбол оюну бар. Мынакей ошо алты түрүнөн. Жакшы, жакшы, Кудай кут кылсын, жакшы өтүп жатат, жакшы маанайда. Саламатсыздарбы баарыңарга, ассалому алейкумдер. Мына бүгүн жакшылык болуп, буякта эң сонун Маман атабыздын 180 жылдыгын белгилеп атабыз. Бул жерде мына Жогорку Кеңештен мына депутаттарыбыз келип атат, эл журт мына сүйүнүп атат. Эң жакшы сүйүнчү, бул жерде баары чогулуп, дайыма эле келе бербейт экен. Ушул жерге келген, ушул жердеги конокторго, журналисттерге, блогерлерге, баарыңарга чоң рахмат. Элибиз өссүн, өнсүн, дайыма жакшылык болсун. Салам алейкум, жигиттер, майрамыңар менен! Жаныбек Султанович, бир эки сөз бүгүнкү иш чара боюнча, жалпы кыргыз элине. Тоюбуз тойго улансын, кыргыз элибизде тынччылык, ынтымак, биримдик болсун, өнүгүү, өсүү болсун, ушундай тойлорубуз көп болсун, мамлекетибиз гүлдөп өсө берсин, эл журтубузга аманчылык, тынччылык, күркүрөгөн күзүбүз мол болсун, түшүмүбүз мол болсун. Ай, рахмат, Жаныбек Султанович. Урматтуу келген коноктор, кечирип коюңуздар, бул Келдибай агабызды, атабызды да, атабыздай болгон киши. Муну жаш муун болуп биз да тааныдык, бизден улуу муун, сиздер муундар жакшы, бизден да жакшы тааныйсыңар. Ошон үчүн биздин тигил улуу башын кичүү билип, алыстан бери биздин аймакка келип, жакшы маанай конок болуп, батасын берейин деп келген экен. Ошол кишиге да биздин Алтын Арашан жер өткөн кишине ыраазычылык барагын тапшырып коюуга уруксаат бериңиздер. Ушундай эле ыраазычылыкка. Эми бул баракчаны алып турайын, анан келем, мактап кетейин, макулбу? Же ошол бойдон эле кете берейинби? Эле ыраазычылык каты менен Асанов Тилек сыйланат. Ассалому алейкум, кыргыз эл! Бүгүн биздин Маман айылда чоң маареке болуп атат. Айылдын 180 жылдыгы болуп атат. Маман айылынын элин 180 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүмдөн куттуктап кетем. Мындай мааракелер көп көп болсун, 200 жылдык, 250 жылдык дегендей. Бул тоюбуз баардык айылдарга жугуштуу болсун. Тоюбуз жакшы өтүп атат. Мектепке Асангази Бакуга. Майрамыңыздар менен! Эки сөз, эки сөз, эки сөз жалпы эл журтка бүгүнкү иш чара боюнча. Жакты карабай сүрөткө түшөбүз. Батчы. Динарбек мырзага. Бүгүн биздин айылда чоң майрам, кудай буюрса, айылыбыздын Динарбек 80 жылдыгы болуп атат. мырза. Мына коноктор келди, аябай жакшы деңгээлде өтүп атат. Жана ошондой эле Бекбоев Кылычка. Эл журтка эмне каалоо тилек? Жерге, элде тынчтык болсун, мамлекетибизде өнүгүү, өсүү болсун. Ушинтип эле ар бир жерде майрам шаң боло берсин. Ошол А дегенде концерт башталган Маман айылы кут болсун. Манасыбыздан кеп баштап, Жакшынакай майрам болуп атат. Алдыга чакыралы. Ошо Тилек Асанов. Адамдарга чоң рахмат ушу келишиңер менен, туугандар, кут болгула. Тилек Асанов, Эсенбол Бегалиев, тосуңуздар. Давай. Той болуп эле жакшылык болсун. Кыска улан, ар качандан бир качан аюушул адам зор экен. Айылыңа назы болгон соң кийин башың көккө жетсе, кебез белбеген өтүк жанакы кечилдиң аны Коңурбай. Байкачың, арамың кайсы киши экен? Эй, азыпке канды кандай киши туш кылат? Кул кайран шердин көнүн билип, кандай кишиге айтып кеп кылат? Ушул турган береки орой кыялы кээ бар, ушул чубак өңдү ит кылбасак, окуй алма, менин кылбаганга чарам жок. Кайран башым курмас айтып, ошол кезде бир эки өзүң көргөн төрт ойрон жай жарагын сайланып, жыланма кылыч байланып, Айкөл Манас батырың алтын кемер курчанып, айдай бет нур чалып, күмүштөн кемер курчанып, күндөй бет нур чалып, маңдай жагын карасаң, айланган буудай жүздөнүп, күнгүн туман көздөнүп, кара чар кабылан капталынан чамынып, чолок көзү көк арстан жандай салып камынып, алып карбайып, асмандан бутун салыптыр, батырың колду алыптыр, колтугунан кожосон кошо жөлөп алыптыр, тегеректеп 40 чилтен жандай салып камынып, ошентип алыптыр, ак колпок кийип, кол коюп, ак кула минип, тол коюп, батыр Манас көк жалын эми чыгып алыптыр. Ошол кезде карасаң, оң жагында батырдын Айсаралаң ат минип, кыл куйругун чарт түйүп, албан ары шер аламдан чыкпайт мындай ер, оңдалысы кең экен, ороту бузган эр экен, солдалысы кең, Алмамбет солондон чыккан эр экен, айдалысы кең экен, аламдан чыгаралаң ат минип, кыл куйругун чарт түйүп жүрүп калыптыр. Биягынан караса, атанын дүнүйө жетини белге курчанган, жети түмөн кол келсе, алышкан жол кетсе, кызыл канга бөлөгөн. Ошол кезде карасаң, аламга жетер. Салам алейкум. Майрамыңыздар менен. Бүгүнкү иш чара боюнча бир эки сөз. Бүгүнкү иш чара боюнча эки сөз. Жай жарагын шайланып, жалаңмагын байланып. Ассалам алейкум, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн Ак районуна караштуу Маман айылында Маман айылынын 180 жылдык мааракеси болуп атат. Маман айыл өзү чакан айыл болсо дагы, Маман айылында 17 уруу жашайт. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, ар бир уруунун өзүнчө боз үйлөрү тигилип, жазылып турат, көрүп атасыздар. Элдер майрам кылып, мынакей манасчылар келип, акындар келип атат. Кудайыма шүгүр, мындай майрамдар ар бир айылда болсун, кыргыз элибизде ар дайым тынччылык болсун, токчулук болсун, тынччылык болсун, эл журтубузга кудайым аманчылык берсин. Ажыдар көргөндө, асмандан түшкөн алты бурч, ошол кезде зулпукор. Ассаламу алейкум, Маман эли, бүгүнкү мааракебиз кут болсун. 180 жылдык Мамандын жакшынакай маареке өтүп атат. Кудай ушундай тойлорду баарыбызга насип кылсын, баардык элдерге насип кылсын. Кыргызстаныбыз аман эсен бололук, өсүп өнөлүк. Тоюбуз куттуу болсун, элге, журтка тынччылык берсин. Тойго келген коноктор, баарыңыздар ыраазы болуп, аман эсен болуп. Той баарыңыздарга жугуш болсун. Рахмат, рахмат. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мына бүгүн биздин айылда, Маман айылында жакшы иш чара болуп атат. Маман айылынын уюшулганына 180 жыл. Ошол баардык келген конокторду, айылдыктарды бүгүнкү тою менен куттуктайбыз. Той той кылам эле. Кыргыз элинде тынччылык болсун, той болсун, уруш болбосун, кыргыз эли өнүксүн, жакшылыктар боло берсин. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Бүгүн ошо 2025-жылдын 18-сентябрында Маман айылынын 180 жылдыгына арналган маареке өтүп жатат. Маарекеге жалпы Ысык Көл областынан коноктор келип турат. Эми майрамыбыз майрам кылансын, элде журтта, дүйнөдө тынчтык болсун, мамлекетибизде токчулук, молчулук болсун, жалпы эл аман болуп, эл ичинде биз аман болуп, ушундай майрамдарга көп күбө болуп жүрөлү. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Рахмат. Жакшы, ошо бүгүн майрам болуп атат. Кыргыз эли дайыма эле ушинтип майрамдап, токчулукта, тынччылыкта бололу, ынтымакта бололу. Агаларыбыз айткан баардык каалоо тилектин баарына кошулабыз. Өлкөбүздө чындыгында ар дайым ушундай майрамдар гана болсун. Ар бир шаарыбыздын, айылдарыбыздын келечеги үчүн ушундай жакшы кадамдарды коюп, келечекте да жакшы ушундай майрамдарды майрамдайлы. Рахмат, Карел. Бүгүнкү Маман айылын, Маман элинин майрамы менен куттуктайбыз. Жерибизде дайыма тынчтык болсун, токчулук болсун, ушундай майрам болуп турсун. Кечээки Салам алейкум, кыргыз калкым, кандайсыңар? Маман айылынын 180 жылдыгына келип, ошол иш чарасына күбө болуп атабыз. Негизги иш чара абдан жакшы уюштурулган экен. Биз ошо атайын алыскы жакынкы туугандардын баарын бириктирип, ошол жерде баарыбыз бир чай үстүндө дагы бири бири менен жакшы таанышып, кыргыздар баягы ырыс алды ынтымак дейт, ошо ынтымакты күчөтөлү деген ниетте жасалган экен. Бул абдан жакшы иш чара болуптур. И жана дагы уюштуруу комитети уюштурган жигиттерге рахмат. Жигиттерге рахмат, анткени Спонсорлорубузга рахмат. Спонсорлорго рахмат, анткени деген ушул азыркы иш чарага келген артисттерди, манасчыларды көрүп абдан ыраазы болуп атабыз. Негизгиси, мындай иш чаралар көп болуп турса, кыргыздын мындай ынтымактары артып, бири бирибиз менен бирибиз карым катнаш болуп, илгери алга жылабыз деген ой бар да. Рахмат. Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүнкү мына, кудай буюрса, Маман айылынын 180 жылдык мааракеси өтүп жатат. Ушул айылдын түптөлгөнүнө 180 жыл болуп атат. Ошонун аркасы менен ушу ата бабалардын урпактары, мына Мамандын эли, жаштары уюштуруп, улуу кичүү баары аралашып уюштуруп, ушу тоюбузду өткөрүп атабыз. Ошол айылыбыздан кыраң чоң чоң инсандар чыккан. Ошо инсандардын неберелери, балдары, тукумдары, мына баарыбыз кийинки ошо ата бабаларды улуктап, ошолордун арбагы ыраазы болсун деп, мындай той маареке өткөрүп, жалпы коноктор келди, ага алыстан жакындан коноктор келишти. Ошол майрамдап атабыз, жыргап атабыз, баары жакшы. Буюрса, 16, 17 уруу бар ушу кичинекей айылыбызда элечи. Ошонун баары мына боз үйлөрүбүздү тигип, ушинтип шаңга батып майрамдап атабыз. Мамандыктар, биз менен чогуу майрамыбызды тең бөлүшүп кеткиле, коноктор. Бир сыр жолдош. Куттуктайм. Силерге тынчтык, узун өмүр, ошондой эле бакубаттуулук, тынччылык, токчулук, анан бакыт, ден соолук каалайм. Ай, рахмат. Ассалам алейкум, жамаат! Мен бүгүн биз Маман айылдын тоюнда турабыз, 180 жылдык. Ушу тоюбуз кут болсун. Ушу аты чыккан айылдын инсандары келип той өткөрүп атат, уюштуруп той кылып атат. Баарыгына жакшы ден соолук тилейм, тоюбуз той кылансын. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Мына бүгүн Маман айылынын 180 жылдык мааракесинде күбө болуп катышып отурабыз. Мындай саамалыктар Кыргызстандын баардык жеринде болууга тийиш деп ойлоймун. Ар бир айылдын жаралуу тарыхы, атынын койгон тарыхы, ошого эмгек сиңирген жарандардын, ошо ата уулдарынын, кыздарынын эмгектери да белгиленип, мына бүгүн майрам болуп, мондай выставка коюлуп, сүрөттөрүнөн өйдө могу жерге көрсөтмө коюлуп, ушул жерде чоң майрам болуп отурат. Буларга окшогон биздин дагы меймандар келип, алыстан келип, Швейцария, Польша. биздин майрамдарга күбө болуп отурушат. Мен абдан кубанычтамын. Ушулар көрсүн, жайылсын, кыргыз элинин меймандостугун көрсөтсүн, баары жакшы болсун. Рахмат, агай, рахмат, рахмат, рахмат. Батаңызды берип, эми эркек киши бата берет болуш керек, э? Келиңиз. Бүгүн жакшы иш чара болуп атат. Мамандын 180 жыл болуп атат. Ушул тоюбуз кут болсун, башка айылдарга жугуш болсун. Уюштуруу тобуна ыраазычылык. Бутуңардан жери жөө жүгүрүп жүрөсүңөр. Акыретибиз кайтып, дайыма жакшылыктар келип турайлы. Чоң кудайым кабыл кылсын. Келиңиздер, агай, отуруңуздар. Тиге. Тартып коесуз, эже. Тартып азыр. Дагы депутатыбыз калды, Урмат мырза. Мына мени кээ бирөө тааныйсыңар, кээ бирөө тааныбайт болушуңуз керек. Менин фамилия, атым, жөнүм Токомбаев Акылбек Рахымбекович, ушу Алтын Арашан жергиликтүү кеңешинин төрагасы болом. Кудайдын буйругу менен могу жакшынакай биздин депутаттардын колдоосу менен төрага болгонбуз. Былтыр декабрь, ноябрь айында. Ошо менен төрагалык кызматта келатабыз. Биринчи, экинчиден, ушу Маман айылынын түзүлгөн 180 жылда маареке майрамыбызды баштап атабыз, күбө болуп атасыздар. Анан ким кимдер тааныбайт, бири бириңерди буяктан жергиликтүү кеңештин депутаттары бири бирин тааныйт экен. Анан биздин мектеп директорлор да кирген экен. Алтын эже, Алтын эже, келсеңиз. Бул мага биринчиден эжей да болот, жеңе да болот. Жаңылбайм, э? Жеңем да болот, эжей да болот. Да болгон экөөбүз бир урууданбыз дегендей, сонок уруусунанбыз биз экөөбүзчү. Анан бул Алтын эжейдин жакшынакай эмеси, ак өргөсү десем жаңылбайм. Алтын эжекебизди көп мугалимдер, көпчүлүк тааныйсыздар. Көп жыл мектепте мугалим, директор болгон. Буюрса. Алтын эжекебизди таанышсыңыздар, э? Алтын эже, мен четинен баштай берейин. Бул Марат мырзаны тааныйсыз, э? Ооба. Жаңарыктын мектеп, атыңыз ким? Венера. Венера айым ушу Жаңарык мектебинин директор школы экен. Мен да жаңы таанып атам силер менен чогучу. Анан биздин Бактыгүл айым бул Черик айылынын мектеп директору. Биздин жергиликтүү кеңештин депутаты, чогуу кесиптешпиз. Ушундай кыскасы эле тааныштайын. Ар жакта Венера эжекебиз турат. Бул эме, Боз Булуң айылындагы балдар бакчанын жетекчиси. Чогуу биргеликте кеңеште депутатпыз. Мурун да депутат болгон, буга чейин дагы. Анан Нурзат эжекебиз турат, бул Тегизчи айылдын мектеп директору. Чогуу биргеликте кесиптеш болуп, депутатты аркалап келатабыз. Анан тиги эжекемди тааныйсыңарбы бурчтагы? Мисс Марпл деп койсом жаңылбайм. Мисс Марпл деген бир кино бар эле, шляпасы бар. Бул эжекебиз да көп жыл мектепте агартуу тармагында иштеп келди. Айыл башы да болгон Үч Кайнар айылында. Азыр уулу Роко мени менен тең ушу Үч Кайнар айылынын айыл башчысы. Анан Турсункул эжекем, кечиресиздер мени. Турсункул эжекем да бул агартуу тармагында иштеп келет. Азыр Бөрүбаш айылындагы бала бакчанын директору. Көп жыл ушу агартуу тармагында балдарга тарбиясын берип келатат, анан кесиптеш болуп, депутат болуп келатабыз. Андан сырткы азыр мына Кыз Жибек эжекебиз. Бул да агартуу тармагында өзү көптөгөн долбоорлорго катышып, көп-көп мына эмелерге катышып турат. Агартуу тармагында иштейт, ушу Жаңарык айылында мектепте мугалим болуп, завучпу, мугалимби? Мугалим болуп эмгек кылат. Ырыскан эжекебиздин дагы аты алыска тааныган эжекелерибиздин бири Ак Суу районунда бир эле героюбуз бар, билесиңер, Жумаш Асаналиев, Советтер Союзунун баатыры. Ошол мектепти жетектеп ушу Ырыскан эжекебиз жетектеп келет. Үч Кайнар Оцул мектебинин мектеп директору, кеңеште чогуу депутатпыз. Анан иә, Салтанат эжекем мурунтан бери айыл өкмөттө иштегенде таанышып элем. Бул эжекем азыр жол кылып, айылында Зуура Сооронбаева деген мектеп бар, билесиздер, э, окуучусу. Ошонун мектеп директору. Ал. Единственное, жетпей калдың. Ана биягын азыр таанып кетсеңиздер болот. Бул Жаңы айылдын депутаты. Атыңды өзүң айтып тааныштырып койчу. Тойчу. Тойчубек деген жигит, Жаңы айылынан депутат, өзү Жаңы айылдын тургуну. Каниет мырза Боз Булуң айылынын тургуну. Боз Булуң айылынын көптөн бери жергиликтүү кеңештин депутаты болуп, азыркы убакта иштеп келатат. Бул Урмат деген жигит, 30 айылынын тургуну, жергиликтүү кеңештин депутаты. Бизде Алтын Жылдыз деген муниципалдык ишкана бар, ошондо ирригация, суу чарбасын жетектеп келет муниципалдык ишкана. Андан сырткары мен азыр аттарын мен точно айта алам. Бердибек мырза, Бердибек мырзаны көрүп жүрсөңүздөр керек. Бул Каракол шаарда тазалык муниципалдык ишканасынын жетекчиси ушу Бердибек деген жигит. Бул биздин могу иш чаранын болуп аткандыгына көптөн көп салымы ушул жигиттин көп, чоң. Жана келип отурганы сахна, столдор, мисалга алып келгенде, жана мусорный ящиктер бизге ушу майрамыбызга деп ушу биз суранган элек, биздин сурообуз эмебизди четке каккан жок. Агаларым, майрамыңыздар менден жардам болсун деп, ошолорду берди, өзүбүз алып келип тигип атабыз. Биз ушул жигитке тиешелүү. Каракол шаары боюнча тазалык ишкананын жетекчиси ушул жигит, Бердибек деген жигит. Анан сиздин атыңыз ким? Асанов Нурбек. Өзүңүз айтып коюңузчу, мен кечиресиз. Бул эме, биздин мектептин директору. Мен, сиз кеттиңиз беле? Кечиресиз, анда мен кеткениңизди укпай калыптырмын да. Боз эмен Черик айылынын мектеп директору, э? Андан кийин сиз өзүңүз. Атым Тариэл. Тазалык ишканасынын жетекчисинин орун басары. Менин аты жөнүм Нурсултан, Каракол шаардык жол чарба муниципалдык ишканасында кызматкермин. Өзүңүздү тааныштырды, э, бир сыйра таанышып алдык, ооба. Эми чайга караңыздар, урматтуу келген коноктор. Эже, сиз да отурбайсызбы? Жок, отура бер, азыр эме, чайга. Спасибо. Билим алып, чоңоюп өскөнбүз. Ана шаарда эмгек кылып атабыз, шаарда кызмат кылып атабыз. Мына биздин жетекчилердин баары отурат биякта. Бердибек отурат, Тариэл отурат, Нурсултан отурат. Жол чарба тармагында, жашылдандыруу, тазалык тармагында отурушат. Анан эми мен да кубанып атам ушундай коноктор келип, биздин айылыбызга конок болуп атканыңарга. Мен өзүм шаардык кеңеште депутатмын. Ушу шаарга кичине кызмат кылып атабыз, айылда да кызмат кылганбыз. Анан дагы мынтип жакшы батаңарды берип кеткиле, жакшы жакшы кеткиле, таарынбай дегендейчи. Дасторкон сиздер үчүн жайылган. Тартынбай алып ичип жеңиздер. Бекзат менен. Бекзат менен чогуу Жол иштейсиң. чарбада иштегенбиз. Жигиттер менен биргеликте чогуу иш алып барышат. Өзү да эми айтып отурса, көп салымдары бар. Жакшы. Жакшы отуруңуздар, коноктор. Энергетикада чоң да. Макул, жакшы. Бизде эмес, бияк эмес, борбордо, эмеде, областта. Чай ичиңиздер. Чай ичиңиздер. А нет, Россияда болсун, э? Барып келбей? Сен барган Алмаз, э? Маман айылында 180 жылдыгы белгиленип, жогорку деңгээлдеги иш чара өтүп атат. 80 жылдыкты болсун, мамандык майрамыңар ушул күнгө туш кылган адамдар менен таанышып, жакшынакай дасторконго отуруп аткан Алла Таала айтабыз. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. О, келиңиз, өтүңүздөр. Ушул Моя өтүп алыңызчы. Жок, улуулар жок биякта. Отура бериңиз. Кеңештин жалпы коллективинин атынан мамлекетибиз бекем болсун, ден соолук болсун, эл журтубуз аман Бияка отуруңула. эл журтубузга ыйман берсин. Отур, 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 отур. Ким отур? Бар, отуруңуз. Өзүң айткандай, өткөнү бат эле, бирок уюштурат деген аябай чоң иш. Ал да колдон келген иштен келет. Ошо чуркаган эмгегиңер кайтсын, аман болгула, бар болгула. Силер улууларды эскерип атпайсыңарбы? Ошо кийин да бир мезгил болот, ошо силер да ошондой эс алууга чыккан кез болот. Ошо кийинкиге келаткан жана улууңарды улап, учагыңарды сактаган жаштар, ошо силердин да эмгегиңерди баалап, ошо силерди сыйга отуруп, төргө отургузган адамдардан болсун. Жалпы эле баардык адамдарыбызга ден соолук, узун өмүр каалайм, ыйман ынсап каалайм, тынчтык болсун. Чоң рахмат. Эмгек кылды. Жетекчилик кызматка чейин жеткен ушу область боюнча, область боюнча Ички иштер министри, УВД, азыркы УВД деп атпайбызбы, жетекчилик кызматка чейин көп жыл эмгек сиңирген. Азыркы учурда ардактуу эс алууда, бирок эч качан эс алып албастан, биз жаштар менен тең тайлашып, Жеңиш абабыз ушу адвокат кызматын аркалап келет, көптөгөн кишилерге жардам берет. Учурунда биздин айыл өкмөткө дагы, учурунда биздин адвокат да болуп эмгектенген, биздин айыл өкмөткө да, Октябрь айыл өкмөтү болуп жүргөн кезде көп салымдары бар. Эми кыска жерин айткан, өзү офицер запас, туурабы, Жеңиш? А бул жеңем болот экен, апабыз деп койсок да болот биздин Жеңиш атабыздын, кыска жерин айтканда. Ошон үчүн алып жеңиздер, тамактан тартынбай алгыла. Эже, жей бериңиздер, жей бериңиздер, Жеңиш. Бишкекке барып, анан кийин түндө келдик. Эртең менен араң ойгонуп, анан кийин келип эле эме коелук деген. Анан кийин, бирок болбой, чакырып келишти мени как старший по возрасту дегендей. Вот, анан бул мындай той редко бывает. Ар бир айылда ушундай тойлор, ар бир айылдын тиги туугандары эмеден, Балыкчыдан бери келиптир, Кара Шаардан, жыяктактардын баарынан тең. Бул бизди сыйлагандык. Ушундай сыйлашып, тоюбуз тойго уланып, ар дайым бала чакабыз бактылуу болуп, өмүрлөрү узун болуп, мугалимдердин ден соолугу бекем болуп, балдарды жакшы окутуп, Швейцариядан келген досторубуз дагы, пусть они тоже будут счастливы. Швейцария деген эмне тиги? Это же Швейцария, это мындай айтканда, бизче айтабыз, второй Кыргызстан, они говорят, первый Швейцария. Тиги бизге окшош да тиги эмеси, территория. Ну, биздин, оказывается, территориябыз чуть-чуть богаче, чем Швейцария. Швейцария же маленький. Наполеон, Англисче айтып коесуң. Ооба. Наполеон говорил, там кто-нибудь есть, который переводит? Эме Наполеон айтыптыр да: Европа — это кротовая нора. Великие дела можно совершать только в Азии. Так что биздин Азия — это великое дело. Но Швейцария нам пример. Дай Бог, чтобы они были счастливы. Эми калган баардыгыңарга тең ден соолук, узун өмүр. Добавить. Бактылуу бололук, дайыма ушундай тойлорду кезигип жүрөлүк. Ай, рахмат, рахмат, ата. Эмесин чогуу окуп, мен Бөрү баштап окуп, ал келип биякта Мамандан окуп, могул жерде эме бар болчу, тиги интернет. Интернат. Рыскулдун баласыбы? Э? Тааныбай атпаймынбы сени? Ошол ошондой. Чай ичиңиздер, чайдан ичкиле. Дай Бог, чтобы вот наши дети были счастливы и долголетны. Рахмат, рахмат, ата, рахмат. Рахмат, чай ичиңиз, чайга. 80 жыл белгилеп атасыңар. Бул уюштуруу чындап көп эмгекти талап кылат да. Жана башта өткөндө ушундай той уюштуруп, анан ошо силердин эмгегиңин акыбети кайтып, мына жакшы той берип атасыңар. Республикадан бери эл акында келип катышып атат, немелер катышып атат. Биздердин айылда негизи манасчыларга чыккан, канча деген доктор науктар чыккан. Менин билишимче, 35тин тегерегинде кандидат науктар бар. Ар бир тараптан мына жаштардан эле чыгып аткан жанагы Тилек Касияров, по моему, Тилек Касияров эмне деген республика таанал болуп атат да. Анан урчуңар кура берсин. Негизи мындай дагылар, рахмат, жакшы инсандар, кыздар, балдар чыга берсин демекчибиз. Жогорку Кеңеште депутат. Жогорку Кеңештен мына мен билгенде, по моему, үчөө ушул айылдан эле. Үчөө Мамандан. Максат. Төртөө да, төртөө. Диярбек жакшы бир айылда. Кийинки эмелер үчөө да катар. Туура айтасың. Эмне, мына Манас жанагы Саякайга ушактарын чоң департамент берди негизи. Таланттуу күздөдө. Таланттардан өтүп да. Мына кийинки десем да болбойт, эми орто муун болуп калды. Таланттуу Бакчиев, эмгеги Манасчы Алтайга чейин барып, жактын баарын изилдеп атат, изилдөөчү. Анан айылыңарга жакшылыктар көп болсун, рахмат, көп болсун. Ушу айылды бул аксакалдар окшогон кишилер силер кичине насаат айтып, эме акылдарын айтып турса, эч качан бул зыян болбойт булардын. Колдон келишинде кездеринде жакшы акыл насаатын алып калыш керек деп ойлойм. Анан биз жергиликтүү кеңеш болуп аткандан кийин, жергиликтүү кеңештин депутаттарынын атынан, ушул Мамандын айылында үч депутат бар экен, э, үч депутат, э. Үчөөбүз, үч деп, үчөөбүз. Анан эжей, биз депутаттардын атынан сага тапшырып туралы. Эми эркек эмессиңби, э? Бул депутаттар анча мынча биздин белегибиз, бул тойго кошкон кичине эмебиз, белегибиз. Ооба, эми албайм десем, салып алып турсуңар. Анан мен да кыжаалатмын да. Жакшы ниетте чакырган элек, жакшы эле, бирок муну күткөн эмеспиз чындыгында, э, эже, күткөн эмеспиз. Той өзүнүн эмеси менен болот да, баягы мазмун мааниси шааниси дегендей болот да. Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Эс алып койгула. О, рахмат. Мен да айта кетейин, терең ыраазычылык чындыгында, э, агай. Эч кыжаалат болбоңуздар, андай мындай депчи. Анан мен муну алып атып, өзүм да кыжаалат болдум. Анан Бердибек, силерди эч эметпегиле, жөн эле кыжаалат болдум. Кенен конок болуп отуруп кетиңиздер, э. Булар эмне кылган турбайбы, буга башка эмне? Ой, буларга деген, буларга биз грамота кетиш жолдо буюрса беребиз да. Булар биздин эмне деген жүктү жеңилдетип берип атат бул жигиттерге. Могу үч жигиттен көп нерсени жеңилдетип беришибиз. Буларга биз терең ыраазычылык. Сен дагы тиги эмеде, архитектурада көп жыл кызмат кылдың да буларга. Ооба, кызмат кылдык аякта дагы, ооба. Алло. Кымбаттуу кандай өкмөтүнүн сыйына, 180 жылдык майрамга келген ардактуу коноктор, мына ушул моменттен пайдаланып, мен дагы өз каалоо тилегимди айта кетейин дедим. Мурда да ушул айыл өкмөттө айыл башы болуп иштегенмин, мектепте 40 жыл мугалим болуп иштегенмин. Дайыма мен күрөш жүргүзгөм, акимдин баары билет, тазалык жөнүндө күрөшөм до сих пор. Мына тазалыкты айтып атат могу жигиттер, ошон үчүн мен дагы ошо айткым келип калды да. Кыргызстанды ар бир адам деңгээлибизди көтөрүп, ошо тазалыкты сактаганга жетишип келатат окшойбуз. Менин айылым Үч Кайнар, айыл башы болуп жүргөндө өзүм эки жолу эки шекесинин баарын уялбастан тазалачумун. Келиндер мектепте уялгандан мага кошумча болуп тазалашкан. Азыр эми биздин айыл абдан таза айылга айланып баратабыз. Мен кубанычтамын. Ушул салафандарды жоготконго дагы нече чогулуштарда инициатива көтөргөм эле. Ушу баарыбыздын айтайын дегеним, кыргыздын баардыгы дасторкону мынакей жадырап жайнап турабыз. Ушул деңгээлди баарлап көтөрсөк, деңгээлди, Кыргызстанды гүлдөтсөк, эч кандай кичинекей балдардан баштап эмеш керек да, тарбиялаш керек. Даже жеген конфеттин кагазын чөнтөгүңөргө салгыла деп өзүмдүн неберелеримди үйрөтөм. Ошол сыяктуу эле ар кимибиздин аябай милдетибиз. Садыр дагы ошо өз баш болуп терип жатат, өз баш болуп талап кылып жатат. Биздеги эң орсундуу маселе ошол. Ошол маселеге жалпы жайык, мына ар кайсы улут эмеле кызматтын жетекчилери отурасыңар. Мен да ошол менен күрөшкөн болчумун. Дагы ошо силерден суранып кетер элем, ушу майрамда бир дагы эме таштанды ташталбай, жакшынакай Кыргызстан гүлдөй берсин, дасторконубуз ушундай жайнай берсин, маанайыбыз мындай ачык болсун, тынч заман, эл аман болсун деген лозунг менен келгенмин. Дагы эле ошол тынчтык болсун, баарыбызга бакубат жашоо болсун. Майрамдан майрамга жакшынакай тойлордо баардыгыбыз жалпы жайык, аман эсен бололук, үй бүлөбүз менен бакубат жашоодо бололук. Рахмат, айтканыңыз келсин. Бияктан мына Ооба, кулап берет азыр. Mehmon Boris Leute, zum Glück jemand, der mich versteht. Für mich ist Kirgisistan gleich wie die Schweiz, mit den Bergen, mit der schönen Landschaft. Und ich will mich bedanken bei euch für die super Gastfreundschaft, dass wir die Jurten dürfen anschauen und dass wir mit vielen Kulturen dürfen sehen. Und ja, von dem her vielen Dank. Rahmat. Ja po polsku powiem. Kirgistan piękny kraj. Bardzo doceniamy gościnę. Przepiękna natura, przepiękni, bardzo mili ludzie. Bardzo doceniamy zaproszenie tutaj i gościnę i cały obiad, zaproszenie nas tutaj w ogóle. Na pewno bardzo chętnie jeszcze wrócę do Kirgistanu i dziękuję. Rahmat. Michel. Salut, guten Tag, ich bin der Mischi. Ich sage merci vielmals für den super feinen Essen und Trinken und Verdient mega lieb Gastfreundlichkeit. Und ist wirklich sehr lieb. Wie ähnlich wie in der Schweiz ist es hier. Hat hübsche Gegend, hat hübsche Bergwelt und da bin ich wirklich sehr überrascht und wie nett so viel seid. Спасибо, вкусный есть. Excuse me, just a minute. You understand in English? Yes. You speak English, yes? Yes. Today, our celebration holidays in Mama's village, 114 years old in village, Mama. That's why we are 14 and the others professional. Today, holidays dish, in victory, and we come here and we congratulate our Maman's village peoples. You understand? Really Yes? appreciate the invitation. Yes. Thank you. Thank you very much. Okay. Because your nature and our nature is very Similar. Yes, similar. Yes, that's why we called the second Kyrgyzstan. Ah, okay. And we are all together. We be happy, and you will be very. Как не десем? Калды окшойт. Next year we come here. We will definitely Thank you. visit Thank you. again. Thank you. Кээ бирөөнөн адашып калышы мүмкүн, ыйгарышалы бияктан, э. Ошон үчүн улуу ар бирөөңүздөргө устукан жетет, күрүчү менен жетет. Анан улуу сулуусун, анан коңшу айылдан келгендерди эсепке алалы. Коңшу айылдан келген улуу биздин дагы конокторубуз бар, шаардан келген мекем ишкананын жетекчилери бар. Ошонун баарын эсепке алалы. Анан Марат мырза, жеңиш абам улуураак устукан алгандан кийин, жеңем мындайраак устукан алышка туура, калыстык кылалы, туурабы, э? Анан конокторго да берели тияктан, ошол жагын эсепке алалы, анан дагы берели, э, ошондой ыйгарышалы. Ооба. Салам алейкум, урматтуу кыргыз элим! Мына бүгүнкү иш чарабыз бул Мамандын 180 жылдык мааракесине арналып спорттук иш чаралар өтүп атат. Мына, кудай буюрса, бул футбол, чоң футболдун оюндары өтүп, мына Үч Кайнар командасы, кудай буюрса, полуфиналга чыкты. Иш чара жакшы өтүп атат. Мына ошол ишти сотсун эми, баарына ынтымак каалайбыз, кыргыз элине ынтымак, жакшы жашоодо өнүккөн кыргыз эл болсун, ушундай спортту сүйгөн жаштарыбыз көп болсун, ар дайым спортту сүйгөн ушундай жаштарыбыз өнүгүп өсө берсин, ынтымак болсун. Ошол, кудай буюрса, финалда Үч Кайнар финалга чыгат. Салам алейкум, кыргыз элим, анын ичинде Ак Суу району, Алтын Арашан айыл өкмөтү. Өтө 17-18-сентябрдан бери Маман айылынын 180 жылдыгына карата жакшы иш чаралар болуп атат. Азыркы учурда ошол 33 Кайнардын футбол площадкасында ойнолуп атат. Жакшы оюн, өтө жакшы өтүп атат. Күчтүүлөр утсун деп айтабыз. Кыргыз элибизге ошол бакубат жашоо, ушундай эле нерселер көбүрөөк өтүп турсун. Баары жакшы. Күндүн ушундай аба ырайынын бузулганына карабай, элдин маанайы да жакшы, мынакей жакшы ойноп атышат буюрса. Ошо учурдан пайдаланып, ушундай жакшы эмени ар бир айылдагы, областта ошол өзүнүн тарыхын, ушу канча жылдык экенин белгилеп коюп турса, бул жерден өтө эле жакшы нерсе деп ойлойм да. Ошо баарына чын ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Спорттон болсо, ошол күчтүүлөр утсун деп тилейбиз. Ойно, ойно, Кайсы жактансыңар? Откуда вы? Швейцария? Швейцария. Могу жерге полузащитада туруп, астыга да, артка. Ортого, ортого ойночу, ортого. Азыр алдыдан пасташпайсың да, дагы кырыласың. Бактесең кабак акта эле, защитада эле. Азыр оюн вообще чатак. Өзүңөр билгиле, алдыга. Защитадан келген топ тез берип коелу, астын. Чатага чыкпайт. Силер защитаны өзүңөр кызматыңарды беребиз, биринчи топ. Туура кылгыла. Ар бириңер өзүңөрдүн кызматыңарды туура кылбасаңар, бүттү. Сайткага берип турсаңыз. Токтотуп берип тур мага. Келе, болду. Башталды. Самконун ордуна ким кирди? Самконун ордуна сен кир. Кана? Алшер кирдиби? Кирип алдыбы? Алшер, защитаны жакшы. Туруп калган. Самко, кандай? Майраңбы? Чейинки ушул буга чейинки оюн болду. Төрт тайм ойношту азыр. Наоборот, бой кыскалап турбайсыңар, сен турула защитниктер артынан. Карма защиттен ордуңдан. Карап кой азыр. Экинчи номерди Айшер, экинчи. Алан жап. Атай, красавчик, ой! Даяр бол, Эрлан. Центрге эле туруп. Солга, солга, солга. Чыгат, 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 чыгат.